Мен өткөндө мектебиме бардым. 9-чу, 10-чу, 11-чи класстын окуучуларын жыйнадым. Эми бул окуучулар окууну бүтөт, эртеңкиге максат коюш керек. Бул окуу жайга тапшырыш керек. Ушуларга бир сүйлөшөйүнчү дедим. Отуруп сүйлөштүк. Бир окуучуну чыгардым. Чыгарып кучактайын десем жалтанат. 2-3 жолу жалтанды да. Мынтип Качат да. Неге жалтанасың дедим да. Мен сени урган атам. Мугалим урабы, атаң урабы? Жок дейт, айтпайт. Көздөрүм коркуу жалаң көздөрүчү. Коркпочу дедим, келчи дедим. Сен менин бир тууганымсың, инимсиң. Сен билесиңби дедим да. Адам ата жаралгандан баштап акырга чейин сен бир эле ушундай баласың. Сенден башканы жараткан эмес Кудай. Сен өзгөчөсүң, билесиңби? Сен бир планетасың дедим. Планетага барабар кадырың. Сенин көңүлүң кадимки Меккенин кулап калганынан да кымбат. Сен өзгөчөсүң. Эмне карап турасыңар? Калчаппайсыңар, бул өзгөчө деп. Элим бала кол чабып ушинтип ийди да. Тиги баланын баягы коркуусу өчүп, үмүтү жанып, аядым мен ошол баланычы. Ошол боюнча чоңоюп аткан айылда көп балдар бар да. Отурдук. Отуруп сүйлөшкөндөн кийин мектеп дедим да. Мектепте мугалимдер эмнени үйрөтүш керек? Адам тууралуу, адамдын жаралышы эмнеден башталат, каяка барат үйрөтүш керек.